Экинчи чейрек Кыргызстандын жана дүйнөнүн тарыхы 5-класстар үчүн. Мугалими Бердиева Бурулай. Сабактын тиби жаңы материалды өздөштүрүү, сабактын усулу, интерактивдүү ыкма, сабактын жабдылышы, окуу китеби, план-конспект, схемалар, карталар жана техникалык каражаттар. Саламатсыңарбы окуучулар? Биздин Кыргызстандын жана дүйнөнүн тарыхы сабагыбыздын бүгүнкү темасы карта жөнүндө түшүнүк. Балдар, биз сүрөттө дүйнөнүн Махмуд Кашкари чийген картасындагы Борбордук жана Чыгыш Азиянын картасын көрүп турабыз, балдар. Сабактын максаты: биринчи, карта жөнүндө түшүнүк аласыңар. Экинчи, билим, билгичтик, көндүмдөрүңөрдү өнүктүрөсүңөр, балдар. Үчүнчү, окутулган окуу материалдарын практикалык жагдайларда колдонуп, фактыларды аргументтүү айтууга үйрөнөсүңөр, балдар. Бүгүнкү сабактагы алтын эрежелер менен таанышабыз. Биринчи, сабакта тынч олтуруп, мугалимдин айткандарын көңүл коюп угабыз. Экинчи, сабакка активдүү катышабыз. Үчүнчү, сабакта толеранттуу болобуз. Төртүнчү, сабакка кечикпей келебиз. Биринчи тапшырмабыз, балдар. Окуу үчүн текст. Карта деген эмне? Жер бетинин кичирейтилип, кагазга түшүрүлүшү карта деп аталат. Ал математикалык жактан аныкталып жана жалпыланат. Карта дүйнөдөгү тарыхый окуялар болгон аймактардын аталыштарын жана мамлекеттердин жайгашкан ордун таанып билүүнүн негизги куралы. Карта жер бетинин зор мейкиндиктерин жана бүтүндөй жер шарын көрүүгө мүмкүнчүлүк берет. Карта шарттуу белгилердин негизинде мамлекеттердин жайгашышын, экономикалык, социалдык жана географиялык өзгөчөлүктөрүн чагылдырат. Ошондуктан силер, балдар, картага көңүл буруп, картанын легендасын, картанын масштабын, анын шарттуу белгилерин түшүнүшүңөр керек. Балдар, бул сүрөттө биздин Кыргыз Республикасынын, башкача айтканыбызда ата мекенибиздин картасы. Улуу жибек жолу картада. Биздин заманга чейинки 3-кылымда Чжан Сян деген Кытай тарыхчысы жашаган. Анын Алай тоолорун ашып, Фергана өрөөнүн аралап, батыш өлкөлөрүнө жасаган алгачкы саякаты Улуу жибек жолунун ачылышына өбөлгө болгон. Аталган жолдун жалпы узундугу 7000 километрге созулуп, аны ат, төө менен каттаган соодагер 3 жылда басып өткөн. Бул жолдун бир учу Кыргызстан аркылуу өтүп, ал 3 багытта болгон. Соодагерлер Чыгыш Түркистандан чыгышып, Көксүү дарыясынын жээгин бойлоп, жүрүп отурушуп, Эргештам ашуусун ашып, Алай тоолоруна келишкен. Ал эми андан Кызыл сууну жээктеп, Термез шаарына, андан ары Амуу дарыясынан өтүп, Мерв шаары аркылуу Иранга, Жер ортолук деңизине чыгышчу. Ал эми экинчи жолдун багыты, балдар, Мервден башталып, Бухара, Самарканд, Кожент аркылуу Фергана өрөөнүнө келет. Соодагерлер андан Ош, өзгөн шаарларын аралап, Яссы дарыясын бойлоп, Арпа, Ат башы аркылуу Чыгыш Түркистанга кетишчү. Эми, балдар, 3-чү багыттагы жол Самаркандтан Ташкентке, андан көптөгөн шаарларды аралап, Чүй, Боом Капчыгай аркылуу Ысык көлгө кеткени, анын түштүгүндөгү Барскан шаарына келип, Жууку жана Бедел ашууларын ашып өтөт. Балдар, бул карта биздин Улуу жибек жолунун картасын көрүп турасыңар. Экинчи тапшырма менен иштейбиз. Сөздүктөр менен иштөө. Баарыбыз дептерибизди ачып жазабыз. Карта дегенде жазабыз. Жер бетинин кичирейтилип, математикалык жактан аныкталып жана жалпыланып, шарттуу белгилер менен кагазга түшүрүлүшү. Экинчи, Улуу жибек жолу деп жазабыз. Биздин заманга чейинки 2-кылымдан биздин замандын 16-кылымына чейин Орто Азияны Кытай, Алдыңкы Азия жана Европа менен байланыштырып турган кербен жолунун аталышы.
Эми балдар, кийинки тапшырмабыз дагы окуу үчүн текст. Бул биринчи сүрөттө биз Махмуд Кашкари Барскани түзгөн дүйнөнүн түстүү картасын көрүп турасыңар балдар. Даанышман бул жердешибиз Махмуд Кашкари 11-кылымда дүйнөнүн түстүү картасын түзгөн. Анын түзгөн картасы аркылуу биз 10-11-кылымдарда Кыргызстанда жанагы коңшу ар кандай өлкөлөр менен шаарлар болгонун даана билебиз. Анын түзгөн түстүү картасы ошол кездеги карталардан бир топ өзгөчөлүктөрү менен айырмаланат балдар. Буга картадагы дүйнөнүн борбору катары ыйык туткан ысык көлүбүз, Борбордук теңир тоо аймагы, өзү туулуп өскөн Барскан шаары көрсөтүлгөн. Жалпы Түркестан аймагынын саясий картасынан бул чөлкөмдүн тарыхына көптөгөн толуктоолорду балдар киргизүүгө болот. Ал эми балдар, экинчи сүрөттө биз Улуу Кыргыз дөөлөтүнүн картасын көрүп турабыз. Соңку жылдарда жазуу даректеринин, археологиялык эстеликтердин жардамы аркылуу окумуштуулар кыргыздар жашаган аймакты картага түшүрүп жатышат. Анын аймагы өтө кеңири. Азыркы Кыргызстандын аймагынан башталып, Чыгыш Түркестанга, Монголиянын талааларына, Енисей, Алтай чөлкөмдөрүнө чейин созулат. 6-7 кылымдарда Енисейдеги кыргыз кагандыгын, 9-10 кылымдардагы Улуу Кыргыз дөөлөтүнүн картадан көргөн соң гана алардын тарыхын терең билип, эстеп калууга балдар мүмкүндүк түзүлөт. Мына картада силер көрүп турасыңар, кыргыз кагандыгы жана кыргыз кагандыгына коңшулаш жашаган уруулар көрүп турабыз балдар. Уйгурлар, наймандар, керептер, таңгуттар, татарлар, меркиттер, кидандар, чжурчендер жана буряттар жана инисайлык кыргыздар. Ордо-Балық ошол мезгилдеги борбор шаары. Эми балдар, картанын түрлөрү жана тарыхый картадагы өзгөчөлүктөрү менен таанышабыз. Картанын балдар бир нече түрлөрү бар. Көпчүлүк учурда дүйнөнүн саясий жана физикалык карталары балдар колдонулат. Мындан тышкары балдар, тематикалык, тектоникалык, климаттык, геологиялык, өсүмдүктөр дүйнөсүнүн картасы, зоогеографиялык, тарыхый жана башка балдар карталар болот. Мына силер бул жакта азыр ушул карталардын сүрөттөрү менен таанышабыз. Бул балдар дүйнөнүн физикалык картасы. Жалпылап алган сүрөтү. Экинчи балдар, тектоникалык карта. Үчүнчү, климаттык карталар балдар, силер билесиңер, жер бетиндеги климаттык алкактарды. Геологиялык карталар балдар. Ал эми бул зоогеографиялык карталар. Жана балдар, тарыхый карталар. Бул тарыхый карталарда аткарган функцияларына карата бөлүнөт экен. Бул карталар силерге белгилүү болгондой эле бир топ өзгөчөлүктөргө ээ болот. Тарыхый карталар аркылуу биз өткөн тарыхты баяндаган белгилерди, мамлекеттердин чек араларын, шаарлардын эски аталыштарын, кандайдыр бир согуштун жүрүшүн баяндаган белгилерди көрөбүз балдар. Ал эми контурдук картага тарыхый окуяларды түшүндүргөн белгилерди коюу менен биз аны тарыхый карталарга айландырып алабыз. Тарыхый картаны биз окуп жатканда балдар төмөнкүдөй эрежелер катуу сакталат. Картага түшүрүлгөн аймак сөзсүз тарыхый бир доорду чагылдырат. Ошол кездеги мамлекеттин ээлеген негизги аймагы жана ал каратып алган ээликтер ар кандай түстөр менен белгиленет. Шарттуу белгилер менен кошуундардын жер которуусу, согуш болуп өткөн аймактар менен каратылган аймактар, окуялардын даталары балдар көрсөтүлөт экен. Шаарлардын жана мамлекеттердин аталыштары ошол мезгилдеги ар кандай аталса ошондой берилет экен. Ошентип жогорудагыдай белгилерди камтыганда биз аны тарыхый карта деп атайт экенбиз. Андай карталар менен ар кандай тарыхый окуяларды окуп үйрөнүүгө балдар мүмкүн болот экен. Эгерде тарыхый картада ошол белгилер сакталбаса, биз аны тарыхый карта деп
атай албайбыз. Ошентип балдар тарыхый карталар бир топ өзгөчөлүктөргө ээ болот экен. Мына балдар, бүгүн силер карта жөнүндө түшүнүктөрдү алдыңар. Эми өзүңөрдү текшергиле. Биринчи, карта деген эмне? Экинчи, тарыхты окуп үйрөнүүдө картанын кандай мааниси бар? Үчүнчү, картанын түрлөрүн атап бергиле. Мен силерди бүгүн көрсөткүчтөргө карап баалайм жана активдүүлүгүңөргө. Эми баарыбыз үйгө тапшырманы алабыз. Параграф 18. Текстти окуп, сөздүктөрдү жаттап жана картанын түрлөрү боюнча биз схема түзүп келебиз. Сабакка түшүнгөн болсоңор балдар, анда баарыңар саламатта баргыла.